Ассалому алейкум, жамаат, кандайсыздар, туугандар? Талас областы, Манас району, Покровкада кран сатыкка чыгып атат. 89-жылкы экен, жылы МТЗ 80дин, мотору 240 дейт. Баары рабочий, бүт иштейт. Абалы өтө жакшы. Мынакей, ЗИЛ кран бул, ошондо ЗИЛ кран болуп калат экен. Азыр ичин да көрсөтүп берейин сиздерге. Мынакей, ичи эле чек экен. Мурун кандай чыккан, ошондой эле экен да почти. Магнитофондорду иштейт, жаңы коюп аткан, анан өчүрткүздүм да, ичин да сонун кылып коюптур. Ошол бойдон экен негизи. Отургучтардын баары жумшак, баары таза, сиздер көрүп тургандай. Мына, эшиктердин жабылышы да өтө сонун. Азыр баасын сурайбыз, канча деп атканын. Баасын 500 000 сом сурап атат, туугандар, анан дагы кеми бар дейт. Телефон номер экранда, ошого байланышып, баасын келишсеңиздер болот. Бүт мына иштейт, рабочий. Анан, туугандар, мынакей, бул кузовко да келдик. Бул өзүнчө жакта турган экен. Анан эми тигиничи үстүнө алып коюп, кранды алып коюп, ушуну кошуп туруп, ЗИЛ кылып айдасаңыздар болот да өзүнчө. Ушундай варианты да бар экен. Мына, туугандар, мына ушуз менен 500 000 сом болуп атат, туугандар. Мынакей, экранда номер турат, ошого байланышып алып калсаңыздар болот. Анткени ЗИЛ кранын абалын көрдүңүздөр да, аябай жакшы экен да, жакшы абалда экен. Анан ЗИЛ кылам десеңиздер, мына ушусун кошуп, ЗИЛ кылып айдасаңыздар болот, болбосо кран кылсаңыздар болот, жакшы вариант экен.